Эртең мен окуп бараткам, анан жолдо жол менен өтүп бараткам, эл өткөндө. Поезддер токтоп турган, анын эң ылдый жагында чоң узун поезд токтоп турган, аякта элдер турган күтүп. А мен бер жагынан өтүп бараткам. Токтоп турган эле поезд жүрүп кетти. Анан бир шагаттаган эле жылып кетип, сүзүп кетти. Тээлеп анан кайра токтоду. Токтоп. Ошонан элдин баары үйүлүп келип. Мени чакырышты скорый. Токмок шаарынын темир жол станциясындагы кырсыктын айынан 18 жаштагы Аида Эсенголова бутунан айрылып, төөлүк майып болуп калды. Аны окууга бараткан жолдон вагон сүзүп, сол буту дөңгөлөк алдында калган. Вот я когда подошла, она вот тут лежала. А муж мой видел, она вот тут по переходу стояла, вот сюда её аж. Мен келгенде ал мына бул жерде жатыптыр. Дөңгөлөккө илинип, бул жака чейин сүйрөп кеткенин күйөм көрүптүр. Машинист келип, бутун жип менен байлап, канын токтотконго аракет кылды. Жгутом, да, жгут наложил ей это. Тез жардам келгенче Аида көп кан жоготкон. Аны Токмок шаарындагы оорукананын реанимация бөлүмүнө алып келиши эртемат эле операция жасалган. Кыздын өмүрүн сактап калышканына сүйүнгөн доктурлар анын бутун кесип салуудан башка арга табышкан эмес. Саламатсыңар. Кандай Аида? Ден соолук кандай? Жакшысыңбы? Ооруп атабы буттар? Кичине. Кечекинде жакшыбы бүгүн уже? Биринчи караганда жанагы жараты, алган жараты эң эле оор экен. Бир дагы булчуну кезилбегени калган жок. Ошол моментте жакшы биздин больницада такай кан бар. Операция кылып атканда анестезиологторубуз ошондо канын куюп, давлениясын көтөрүп, баланын жанын алып калдык. Жардам да керек, мындан ары дагы турмушуна жардам керек, баарына жардам керек. Ал маселе уже экинчи маселе. Биринчи маселе баланын жанын алып калайлы, жараты баары жазылып кетсе, Кудай буюрса, деги маселесин да чечебиз. 10 күлүнүн бир күлү ачыла элек Аида толуп турган кезинде майып болуп калганына, балдарын өзү жалгыз багып жаткан атасы менен балтыр эти тола элек эки иниси аябай кайгырып, айласын таппай турушат. Анткени Аида үчөөнү апасынын ордун жоктотпой, үйүнө кут менен мээрим төккөн кыз эле. Бир эле снеметер ошол жерде кишилер турганда тосо өтпөгүлө деп карап, өздөрүнүн жумушуна кайдыгерлик мамиле кылбаганда мындай кырсык болмок эмес да. Жыл башынан бери темир жолдо каза болгон 9 адамдын көбү жаштар. Анын экөө кулагына кулакчынды тагып алып музыка угуп баратканда вагон алдында калса, дагы бири жүрүп келаткан поезддин күүсү адамды учуруп кете ала тургандай катуу болоорунан кабарсыз болгон. Токмок шаарынын тургундарынын айтымында темир жолдун жанынан жөө жүргүнчүлөр өтчү жер өтө кооптуу. Көп учурда жаш балдар поезддин сигналына көңүл бурбай калышат. Айрым учурда бир таман жолго да вагондор туруп калган кезде элдер жашы карысына карабай вагондун алдынан жөрмөлөп өтүүгө да туура келет. Балдардын баары эртең мененки 8:00 мектепке барат. Бүт балдар, могу жерде толтура балдар барат мектепке, туурабы? Мына могулардын балдарын баары барат да. Мен ушул жердин квартальный комитетимин. Анан балдар дай карап турасы, ушул жерде нарет поезддин бир жак башы тиякта. Аягы тиякта да. Анан жакшы. Гудок берет, биз түшүнбөй эметпейт да, кымдай балдар окшондорго аса эле калды, бир баланы мен тартып калдым ай депчи. Көөлөрдүн айтымында коопсуздукту карай турган киши Аида келе жатканын байкабай басып кеткен. Азыр бул иш тергелип жатат. Бирок Аиданын аянычтуу окуясы темир жолдогу коопсуздукка жетиштүү көңүл бурбай жаткандан кабар берет. 2017 жылы темир жолдо 9 киши көз жумуп, 16 киши ар кандай жарат менен ооруканага жеткирилген. Кыргыз темир жолу мамлекеттик ишканасынын адистери темир жолдогу кырсыктардын көбөйүшүнө жөө жүргүнчүлөрдүн, айдоочулардын темир жол тосмолорундагы эрежелерге баш ийбей, көп учурда жүрүп келаткан поезддин коркунучтуу экендигин этибарга албай жатышат деп баалашат. Соңку мезгилде адамдарга байланышкан кырсыктар көбөйүп баратып жатат да. Анын эң башкы себеби адамдардын өздөрүнүн
ушул белгиленбеген жерден, өздөрү каалаган жерден эле темир жолдон басып кеткени. Темир жолго чыгып алышат, темир жолдон басып өтүп кетишет. Поезд келетсе да, мен өтүп кетем дегендей кылып, ушул атайын өтө турган жерлер эмес, ушул поезддин алдынан өтүп кетишет. Жүк ташуучу бир вагондун салмагы 60 тонна. Жүк ташуучу составка кеминде андай 20 вагон уланат. Ушундай поездди шашылыш токтотуунун аралыгы 500 метрден 1,5 чакырымга чейин жетет. Темир жолдогу кырсыктарды иликтеген транспорт милициясынын жетекчисинин орун басары Нургазы Жунушалиев кырсыктарга адамдардын өздөрү жооптуу. Кандай кырсык болбосун машинисттерди айыптоого негиз жок деген пикирде. Тепловоздорду айдаган, башкарган машинисттерди ала турган болсок, аларга күнөө коюуга мүмкүн эмес. Анткени бул темир жолдогу транспорт состав бул машинадай болуп токтой албайт. Ал канчалык аракет кылса дагы токтой албайт да. Бул техникалык жактан мүмкүн эмес. Азыр ордунан тык токтой кала турган технология, бир тепловоздор ойлонуп чыга элек болуш керек. Ушул нерсени адамдар эске алышыбыз керек да. Кыргыз темир жолу ишканасынын жетекчилиги темир жолдогу кырсыктарды азайтуу жана алардын алдын алуу үчүн комплекстүү аракеттерди көрүү зарыл деп сунуштаган. Азыр бул ишкана өкүлдөрү Бишкек шаарынын бийлиги менен борбордогу Лев Толстой атындагы көчө ойлой кеткен темир жолду атайын тосмолор менен тосуу тууралуу сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп жатат. Ал тосмолор качан, канча каражатка орнотуларын эч ким билбейт. Ага чейин айдага окшоп, канча жаш тагдыр бырчаланып, канча өмүр жалпы өчөрү белгисиз. Андан тышкары өз өмүрү менен ден соолугун сактоого этият болбой. Кайдыгерликке алдырып жаткан адамдардын аң сезимине коопсуздукту сактоо маданиятын калыптандыруу зарылдыгы бышып жетилди. Жооп берсин, жооп берсин бар. Кызым больницадан алып чыкканда ким багып берет мага? Энеси жок болгон менен, эмеси жок болгон менен. 2-3 жыл болду, 2-3 жылдан бери кызымды багып берем өзүм.